Облыстык деңгээлде өткөрүлүп жаткан окуучулар арасында жабыр тарткан адамга алгачкы жардам көрсөтүү боюнча Баткен облусундагы Кызылай коому уюштурулган мелдеш өткөрүлдү. Бул мелдешке жалпысынан 9 мектептин окуучулары катышты. Ар кандай шарттарда окуучулар арасында жабыр тарткандарга көмөк көрсөтүп, дарыгерге жеткиргенге чейинки жардамын көрсөтүп, ал жерде шамдагы айлык жана сапаттуу түрдө көмөк көрсөтүү болуп саналат. Аталган мелдештин максаты бул аракеттердин бир гана мелдеште эмес, турмушта да пайдасы тиерин уюштуруучулар белгилейт. Мелдештин соңунда жеңүүчүлөргө атайын кызыктыруучу белектер берилди. Мелдештин негизги максаты ушул окуучулар арасында алгачкы жардамды туура көрсөтүүнү билүү, элдердин арасында ушул алгачкы жардам боюнча таратуу, туура көрсөтүү менен биз канчалаган адамдардын өмүрүн сактап калганга мүмкүнчүлүк бар экенин окуучулар арасында да кеңири маалымат таратабыз.